Мына ушул кошуна жаман жанатты де. Мен жөө жүрөм, кыйраткан соң машина алып алыптыр. Мени жаман уят кылды ушул учур. Эмне кылсам экен, а? Өрттөп таштасамбы? Давайте өрттөп таштайын ушу кошунаны. Мына, кошуна, эми сен азыр көрөсүң азыр. Мен сенин машинаңды өрттөп эле жанып Эй! Эй, кошуна! Неменин машинаны өртөп атасың, а? Э, сенин мына жашаган үйүңдү кара, эми мына менин жашаган үйүмдү кара. Сен мени элге уят кылып атасың. Сен деген кантип болуп кеттиң? Эй, иштин баарын мына кылып салыпта да. Муну алсаң, бизге суу болуп кетесиң. Анда мен ушуну сатып алам. Достор, мына ушул калпактуу тест атымы сатууга коюлуп атат. Дая бизнес, өздөрү көргөндөй эле, аябай жылууланган, кышкысын жылуу болот, жайкысын салкын болот. Узун турасына келе турган болсок, 2,5га 3,5, кран менен үстүнөн эмне алып, каалаган жерге койсоңуздар болот. Төрт анан тең темир менен каркасдалган. Азыр мен силерге бир катар ичин көрсөтүп өтөйүн. Бул жакта баардык аппараттар бар. Шаурма баса турган, котлет пишире турган, картошка фри пишире турган, термос, вытяжка бар. Сырткы камера жана ички камера бар. Жаңы доска, жаңы холодильник, ал жакта раковина бар, кондиционер бар жана ушул жакта баардык мебелдер кошулуп берилет. Охо, эми бизнести баштайсызбы? Ооба, тааным, бизнести баштаймын. Бул дүкөнүбүз жайгашкан адреси азыр Жалал Абад шаарында. Баасына келе турган болсок, 370 000 сом кеми бар. Машинага алмашуу да жолу бар. Толук маалымат алам десеңиздер, мына ушул төмөндөгү номерлерге чалсаңыздар болот. Кимде ким бизнес баштайм десе, мына ушул видеону жакын досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар.